Саламатсыздарбы, урматтуу Smart Energy компаниясынын лидерлери жана партнерлору! Мен бул компанияга келип калган себеби ревматоидный артрит менен 14 жыл күрөштүм да. Ошол 14 жылдын ичинде мен доктурга жатып, гормональный укол алып, ошонун 6 ай сайын жатып, ушунчалык дары уколдон жададым да. Анан бир күнү ошол массажда бир кыз жолугуп калып, ошону менен таанышып, ошол аркылуу бул Smart Energy компаниясынын чай, кофелерин ичип, мага 3 күндө таасир берди да. Биринчи этапты ичкенде эле ушунчалык көпөлөктөй болуп учканымда мен аябай сүйүнгөнмүн да. Бир жумада вообще көпөлөк болуп калдым да. Себеби мен баягыда гормональный уколду ичкенде шишип кеткенмин да, 80 килограмм болуп. Ошондуктан мен аябай шишиктерим кеткенде өтө кубанганмын. Азыркы күндө менеджер статусун жабып, топ менеджерге карай иштеп бараткан учурум.